Батыш Казакстандагы алдыңкы жол куруу компанияларынын биринин жетекчисинин ысымы коомчулукка жакшы белгилүү. Анын талыкпас эмгеги жана өндүрүштү өнүктүрүүгө болгон умтулуусу тууралуу бир нече жолу жазылган. Бул компаниянын аймактын инфраструктурасын жаңылоого кошкон салымы кургак сандар гана эмес, туруктуулук жана тырышчаактык менен өлчөнөт. Башка өзгөчөлүгү бул ири ишкананы аял киши жетектейт. Бүгүн анын кесиптик жолу көптөргө үлгү. Эмне үчүн ал ар бир эркек иштөөгө батына бербеген оор тармакты тандады. Кәсіпкерлік саласына 2004 жылы келдім. Алдымен Мен ишкерликке 2004 жылы келгем. Алгач металл буюмдарын өндүрүү менен алектенгенбиз. Бул чакан бизнес болчу. Болгону 2-3 адам иштечү. Кийин жолдошум жардам бере баштады. Биз кеңейе баштадык. Менде ата-энемден калган мураста даяр бизнес да жок болчу. Бирок эң негизгиси таза эмгекке болгон ишеним, тартип, өчөрлүк жана максатка умтулуу бар эле. Мен бардык процесстерге түздөн-түз катышып, иш үстүндө өсүп өнүктүм. Ата-энем жана бүт үй бүлөм колдоп турду. Жүктөлгөн камаздар, металл жана мык ташуу, кардарларды тынымсыз издөө сыяктуу оор иштердин баарын өзүм жасоого туура келди. Эмгектин аркасында бир бизнес акырындап экинчисине айланып, 2009 жылы аймакты көрктөндүрүү иштерин баштадык. Кийин 2011 жылы завод сатып алдык. Ошентип азыркы жол куруу компаниясы түзүлгөн. 2011 жылы завод сатып алдык. Ошентип 2004 жылы кичинекей металл буюмдарын чыгаруучу цехтен башталган бизнес кийин ири жол куруу компаниясына айланды. Ишкердин айтымында мындай жетишкендик үй бүлөнүн колдоосу жана талыкпас эмгектин аркасында мүмкүн болду. Жөнөкөй жумуштун ири ишкананын жетекчисине чейинки жол таза эмгек жана так максаттын жыйынтыгы. Албетте бул жол кыйынчылыктарсыз болгон жок. Жол куруу тармагындагы оорчулук жана жоопкерчилик ишкер үчүн чоң сыноо болду. Жол салуу өте жауапты жұмыс. Жол куруу бул абдан жоопкерчиликтүү иш. Бул жолдор менен күн сайын миңдеген адамдар жүрөт. Ошондуктан бардык технологияларды так сактоо зарыл. Эгер баары стандартка ылайык жасалса, ар кандай жол узак убакыт кызмат кылат. Кез келген жол узак кызмет этеди. Бизнесте жаныңда моралдык колдоо көрсөтө турган жакын адамдардын болушу ийгиликтин жарымы. Жанна менен жолдошунун үй бүлөлүк бизнесинде ишеним жана кесипкөйлүк негизги роль ойноду. Отбасылык бизнестин эң үлкен Үй бүлөлүк бизнестин эң чоң артыкчылыгы бул ишеним. Биз бири-бирибизди жакшы түшүнөбүз. Оор учурларда колдойбуз. Кээде күнү бою тынбай иштөөгө туура келет. Мындай учурда үй бүлөнүн колдоосу өзгөчө маанилүү. отбасын колдоо өте маңызды. Компаниянын ишинде майда нерсе болбойт. Ар бир процесс маанилүү. Ошондуктан ишкердин айтымында ал курулуштун дээрлик бардык этаптарын өзү көзөмөлдөөгө туура келет. Арине курулуш саласында негизи ер адамды жөө. Албетте, курулуш тармагында көбүнчө эркектер иштешет. Сенде эч нерсе чыкпайт, сен аялсың да. Бул эркектердин иши деп мага көп айтышчу. Бирок мен алар менен талашкан жокмун. Баарын өз ишим жана иштин жыйынтыгы менен далилдедим. Жұмыспен көрсеттім. Бүгүн Жанна бул аймактагы жалгыз аял. Жол куруу компаниясын жетектейт. Бул чоң иште ал жолдошу Ерлан менен ишенимдүү өнөктөш. Ийиндеш туруп иштеген жардамчысы. В сезон мы занимаемся своей работой непосредственно. Сезон учурунда биз негизги иштерди жүргүзөбүз. Даярдык иштерин жасайбыз. Асфальт төшөө иштери жүрөт. Ал эми сезон бүткөндөн кийин кышында да иш токтобойт. Жолдорду кардан тазалоо, материалдарды даярдоо иштери жүргүзүлөт. Ошондуктан биз кышында да токтоп калбайбыз. Иштер улана берет. Ни зимой никогда не останавливаемся.
Ерлан Кенжин темир жол тармагынын адиси. Ал көп жыл өз кесиби боюнча эмгектенген. Бирок турмуш шарттарына жана убакыттын талабына жараша кесиптик багытын өзгөртүүгө туура келген. Темир жол тармагынын ишкерликке келип, жубайынын ишине ишенип, колдоо көрсөтүп, бүгүнкү күндө компаниянын жана аймактын өнүгүшүнө салым кошууда. Буквально вот в прошлом году Өткөн жылы күзүндө биз Орусиянын чек арасына чейинки тилкени бүтүрдүк. Бул 108-144 чакырым аралыгындагы реконструкция иштери. Буйрутмачы Казавтожол болду. Өткөн жылы бул долбоорду ишке ашырдык. Азыр кийинки тилке боюнча да иштеп жатабыз. следующий участок тоже идем там работаем. Батыш Казакстан облусундагы негизги көйгөй курулуш материалдарынын жетишсиздиги. Ошого карабастан ишкерлер бул маселеге да чечим табууда. Компания ири жеткирүүчүлөр менен өнөктөштүктү бекемдеди. Шагыл Актөбөдөн, битум Актаудан жана Орусиядан, цемент Кызыл Ордо областынан ташылат. Жаңы жабдуунун өндүрүш кубаттуулугу саатына 175 тоннаны түзөт. Иштин сапатын жана ылдамдыгын жогорулатуу үчүн заманбап талаптарга жооп берген жабдууну сатып алуу чечими кабыл алынган. Жаңы жабдуунун кубаттуулугу мурункуга караганда 2 эсе жогору. Бүгүн завод ири жана майда бүртүкчөлүү асфальт бетон аралашмаларынын бардык түрүн чыгара алат. Сейчас идет монтаж завода. Производительность будет 175 тонн в час. Азыр заводду орнотуу иштери жүрүп жатат. Өнүрүмдүүлүгү саатына 175 тонна болот. Бул бардык талаптарга жооп берген заманбап завод. Ошондуктан аны сатып алуу чечими кабыл алынган. Буга чейин да ушул эле өндүрүүчүнүкү болгон. Бирок анын өндүрүмдүүлүгү бир аз төмөн эле. Жаңысы 2 эсе кубаттуу. В области проблема это весь материал привозной. Начиная там от щебня, битум. Любой материал все привозной, даже цемент все привозной. Биздин облус үчүн негизги көйгөй бардык материалдар сырттан келет. Шагыл, битум, цемент баары ташылып келет. Ошондуктан жергиликтүү жолдордо мүмкүн болушунча өз материалдарыбызды колдонууга аракет кылабыз. Бизде бар материалдар кум, шагыл аралашмасы, чопо. Ошолорду колдонуп муздак кайра иштетүү ыкмасы аркылуу сырттан келчү материалдарды азайтып, жергиликтүү ресурстарды көбүрөөк пайдаланууга аракет кылабыз. Ал эми негизги трассалар долбоор боюнча узак мөөнөттүү жана ишенимдүү болушу керек. Ошондуктан акыркы долбоорлордо жолдун негизи абдан сапаттуу жасалууда. Долговечный, надежный. Мемлекет кәсіпкерлерге әрқашанда қолдау. Биздин мамлекет ишкерлерди дайыма колдоп келет. Ушул колдоонун аркасында биз техникалык базабызды жаңыладык. Мамлекеттик буйрутмаларды алып жатабыз жана адамдарды туруктуу жумуш менен камсыз кылуудабыз. Нәтижесінде адамдарды тұрақты жұмыспен қамтып отырмыз. Бүгүнкү күндө компания 100гө жакын адамды туруктуу жумуш менен камсыз кылат. Иш кызуу жүргөн маалда бул жерде 200дөн ашуун кызматкер эмгектенет. Сапаттын жана жоопкерчиликти биринчи орунга койгон ишкерлер кызматкерлерине да ушуну талап кылышат. Компаниянын жетекчилиги кадр маселесине өзгөчө көңүл бурат. Жол куруу тармагында адистер жетишсиз экени эске алып, алар жогорку окуу жайлар менен тыгыз кызматташтык түзүшкөн. Студенттер такшалмадан өтүп, андан кийин компанияда калып, бара-бара кесипкөй адис болуп жетилишет. Такшалмадан баштагандардын көбү бүгүн инженер, геодезист жана лаборант болуп иштеп жатышат. Биз үчүн эң бастысы Биз үчүн эң башкысы кызматкерлердин кесипкөйлүгү жана жоопкерчилиги. Ошондой эле чынчылдык жана эмгекчилдик да маанилүү. Негизинен ар кандай кызматкерлер бар. Тажрыйбалуу көптөн бери иштеп жүргөндөр бар. Ошондой эле жаңы бүтүрүп келген жаш кадрлар да бар. Жаштар тез үйрөнүшөт. Ошондуктан алар менен иштөө бир аз жеңилирээк. Ар ким ар кандай деңгээлде келет. Тажрыйбасы бар да, тажрыйбасы жоктор да. осы салага Бул тармакты чындап эле толук күчүн жумшоого даяр адамдар тандашат. Жол куруу тармагындагы иш жеңил эмес жана абдан жоопкерчиликтүү. Бул жерде эң башкысы кыйынчылыктан коркпоо. жауапты жұмыс. Жол куруу тармагында иштеген ата-эненин үлгүсү уулунун кесип тандоосуна таасир эткен. Темирлан Батыш Казакстан агрардык техникалык университетинде билим алып, андан соң бизнес жаатындагы билимин өркүндөтүү үчүн Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университетинде окуусун уланткан. Натыйжада ал ата-энесинин жолун тандап, ошол эле кесип менен алектенүүдө.
Я закончил. Мен Жангирхан атындагы Батыш Казакстан агрардык техникалык университеттин курулуш инженериясы адистиги боюнча бүтүрдүм. Бул кесипти тандоо мен үчүн түшүнүктүү эле. Анткени кичинекей кезимден эле ата-эне менен иштеп жүрдүм. Эсимде кичинекей кезимде алар менен ар кандай курулуш объектилерине барчумун. Менин балалыгымдын көбү короодо эмес, ата-энемдин ишинде өткөн. Азыркы расмий кызматым ПТО инженери. Бул тармакта тажрыйба топтоп жатам. Үй бүлөлүк бизнес болгондуктан ар кандай милдеттерди аткарууга туура келет. Жумушчу да болдум, айдоочу да болдум, механиктерди да алмаштырдым. Башынан баштап азыркыга чейин тажрыйба топтоп келем. Бул иш албетте жеңил эмес жана жоопкерчилиги абдан чоң. Много ответственности. Сапат жана кесипкөйлүк компаниянын негизги багыты. Өткөн жылы жол куруу компаниясы алгач ирет алтын сапа сынагына катышып, жогорку жыйынтык көрсөткөн. Компаниянын жетекчиси Жанна Кенжина ишкер номинациясы боюнча сыйлыкка ээ болгон. Бул албетте узак жана тынымсыз эмгектин жыйынтыгы. Әрине кыйындыктар көп болады, және олар болот. Албетте кыйынчылыктар көп болду жана боло берет. Биз баардык тоскоолдуктарга карабай максатка умтулдук. Натыйжада бул завод, техникалык база жана миңдеген адамдардын жашоосун жакшырткан жүздөгөн чакырым жолдор. Менин эң чоң жетишкендигим бул жалпы идеяга ишенген команда. Биз биримдиктүү команда менен алдыга жылууну улантабыз. Идеяга жумулган команда, сол команда үчүн тек алга жүрүүбүз керек. Компаниянын дагы бир маанилүү талабы курулушта сапаттуу материалдарды гана колдонуу. Бул үчүн ишканада өзүнүн лабораториясы иштейт. Ар бир келген материал шагыл, битум же цемент катуу текшерүүдөн өтөт. Эгер стандартка жооп бербесе, ал жеткирүүчүгө кайра кайтарылат. Всегда обращаем на качество. Соответственно, и поставляемый материал. Биз ар дайым сапатка көңүл бурабыз. Материалдарды жеткирген жеткирүүчүлөрдөн баардыгын лицензиялоо, сертификаттарды беришет. Материал келгенде шагыл болобу, битум болобу биздин лабораториялар текшерет. Бул эң негизги артыкчылыктардын бири. Биринчи кезекте сапат. Эгер сапат болбосо, анда жолдун сапаты да талапка жооп бербейт. Качество. Потому что если не будет этого, соответственно, и качество дорог не будет соответствовать. Белгіленген жоба бойынша кездесетін материалдардың, яғни кіріс сапасы тексеріледі, яғни бардык материалдар долбоорго ылайык кириш сапаттык көзөмөлдөн өтөт. Алар белгиленген стандарттарга жооп берип, тиешелүү сертификаттарга ээ болушу керек. Ошонун негизинде биз келип түшкөн материалдардын сапатын долбоор талаптарына жана ар кандай нормативдик документтерге ылайык текшеребиз. Сапасын жанама тексеретін боламыз. Және олардың сол стандарттарға сәйкестігіне көз жеткіземіз. Оларды қабылдаған кезде. Азыр сиздердин алдыңыздарда атайын формада автоматташтырылган гидрофликалык прессте кысылган ысык асфальт бетондун үлгүсү турат. Белгиленген убакыт өткөндөн кийин биз сыноону баштайбыз. Кейін оны сынама жүргүзүүдү баштайбыз. Бул сынамадан биздер жаңағы асфальт бетондун бериктиги, сыноо учурунда бекемдиги, суу өткөрүмдүүлүгү, орточо тыгыздыгы жана башка физикалык механикалык көрсөткүчтөр аныкталат. Ошондой эле асфальт бетон аралашмасынын курамы текшерилет. Сол сәтте, сол күні құрамын анықтай аламыз. Требуем качества. Биз сапатты талап кылабыз, анткени азыр көзөмөл абдан күчтүү. Сапатка талаптар жогору. Азыр баары электрондук түрдө тынымсыз көзөмөлдөнөт. Эгер сапат менен иштебесең, жалпы иш алып баруу кыйын болуп калат. То тяжело работать вообще в целом. Жолдорду курууда көптөгөн көйгөйлөр бар, бирок кыйынчылыктарга карабастан компания сапатка басым жасайт. Объекттердеги бардык иштер колдонуудагы улуттук жана мамлекеттер аралык стандарттарга катуу ылайык жүргүзүлөт. Бул ченемдерди сактоо бул процесстердин ар бир этабында милдеттүү шарт. Аймактагы жолдордун курулушун Батыш Казакстан облусу боюнча улуттук жол активдери сапаты борборунун филиалы көзөмөлдөйт. Борбордун аккредитацияланган лабораторияларынын адистери үзгүлтүксүз комплекстүү текшерүү жүргүзүп, участоктардан алынган үлгүлөрдү изилдешет. Мындай көз карандысыз аудит иштин сапатын объективдүү баалоого мүмкүндүк берет. Акыр аягы бул чаралар жол инфраструктурасын өнүктүрүүгө жана магистралдардын иштөө мөөнөтүн кыйла узартууга багытталган.
арнайы жобаларда мысалға жол құрылысын жүріп жатқан кезде мысалға өңіріміздегі долбоорлорду ишке ашырууда улуттук сапат борбору биздин ишкана менен биргеликте текшерүүлөрдү жүргүзүп, материалдардын үлгүлөрүн алып кошумча көзөмөл кылат. жаңағыдай сынама алуу аркылы биздин жұмысымызды жанама түрдө бакылайтын болот. Ну, конечно, да. Когда у себя... Албетте өзүндө болгону жакшы, сапатты өзүң көзөмөлдөйсүң. Ар бир жол куруу уюму мүмкүн болушунча бардык нерсеси өзүндө болушун каалайт. Техниканы да сырттан тартпай өзүбүз сатып алабыз. Бул компаниянын аброю үчүн да маанилүү. Привлекать, а именно. Это и как бы имидж компании. Ар бир жол жердин биринчи сузгучунан эмес, так инженердик эсептөөлөрдөн башталат. Техника объектиге киргенге чейин адистер материалдардын логистикасынан баштап, ландшафттын өзгөчөлүгүнө чейин ар бир детальды эсептеп чыгышат. Бул жерде техникалык бөлүмдө келечектеги трассалардын экономикалык жана конструктивдүү пайдубалы салынып жатат. Биздин бөлүмдө көбүнө тендерге катышаардан баштап Биздин бөлүм тендерге катышуудан тартып, долбоор аяктаганга чейин бардык материалдардын каржылык эсептерин жүргүзөт. жолдун категориясын, жолго кажеттүү материалдарды, Жолдун категориясы аныктап, керектүү материалдарды жана техниканы эсептейбиз. Аксай калаасы багытында және Ресей Федерациясы чек арасына дейин. Азыркы учурда Аксай шаарына жана Россия Федерациясынын чек арасына чейинки багытта жолду реконструкциялоо иштери жүрүп жатат. Ошондой эле 72-108 чакырым аралыкта иштер жүрүүдө. Ол Атырау-Орал багытында 372-492 чакырым аралыгында. Жол куруу тармагында 20 жылдан ашык иштеп, бир нерсеге ынандым. Жолдун ишенимдүүлүгү жана узак кызмат кылышы сапаттуу материалдарды колдонууга түздөн-түз байланыштуу дейт ишкер. Ошондой эле ишкердин сапаты каржылоонун көлөмүнө жана бизнестин жоопкерчилик деңгээлине да көз каранды. Тендерге катышаардан мурун компания объектти кылдат изилдейт. Жайгашкан жери, татаалдыгы, жалпы баасы, материалдарды жеткирүүнүн логистикасы жана сапаты. Ушул маалыматтардын негизинде сынактык документтер даярдалып тапшырылат. Жобанын ичинде кандай материалдар кажеттүүлүгү бар, сонун баарын санап, onun сомасын санап. Долбоордун алкагында бардык керектүү материалдарды, алардын баасын, жеткирүү мөөнөтүн, логистиканы эсептеп, иш графигин түзөбүз. Ошондой эле канча техника, канча жумушчу керек экенин жана иштердин мөөнөтүн аныктайбыз. Биз курган ар бир жол адамдарга чыныгы пайда алып келиши керек. Долбоор аяктаганда адис катары сен аймактын жана бүтүндөй өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошконуңду сезесиң. Бул компаниянын жана ар бир кызматкердин сыймыгы. Осындай жұмыстар аякталганда компаниянын мактанышы, ол ар бир жұмысчынын мактанышы. Эгер иш адамга кубаныч алып келсе, бул чоң бакыт. Адам өз эмгегинин жыйынтыгын көрүп, анын айлана чөйрөнү кандай өзгөртүп жатканын сезет. Бул компаниянын, ишкердин жана ар бир кызматкердин мүмкүнчүлүгүн көрсөтөт. Ар бир курулган чакырым жол бул адамдарга болгон кам көрүү, алардын коопсуздугу жана ыңгайлуулугу. Жолдордун сапаты ар дайым катуу көзөмөлдө турат. Бул мыйзам ченемдүү. Анткени адамдардын жашоосун жакшыртуу башкы максат болгондо шалаакылыкка жол берилбейт. Ошондуктан ар бир долбоордо компания коомго чыныгы пайда алып келүүгө жана адамдар үчүн иштөөгө умтулат. Коомго пайдалуу эмгек этүү аброй алып келеді. Коомдун жыргалчылыгы үчүн жасалган эмгектин баасын ашыра баалоо мүмкүн эмес. Азыр иштөөдөн коркпогон адамдардын заманы келди. Мен бул жолду тандаганыма эч качан өкүнгөн жокмун. Анткени ар бир аткарылган иш, жеңилген кыйынчылыктар жана жетишилген жыйынтыктар бизди күчтүүрөөк кылат. Биздин тандообуз адамдар үчүн ак ниет эмгек, адамдар үчүн курулган жолдор. Биз үчүн элге кызмат кылуу, толук берилип иштөө дегенди билдирет. Халыкка кызмет этүүгө деген осы.